Қазақстандық суда сүзуші Денис Петрашов 2024 жылы Парижде болып отырған Олимп ойындарына жолдама алды. Денис Петрашов 2016 жылы Рио-де-Жанейрода жана 2021 жылы Токиода өткөн Олимп ойындарына катышып, эми 3-жү жолу Олимп ойындарына барганы жатат. Азыр биз океандын ары жагында, тагыраагы Америка Кошмо Штаттарында жүргөн Денис менен маектешебиз. Денис, саламатсызбы? Сизди олимпиадалык 3-жү жолдомуңуз менен куттуктайм. Албетте, жолдома алуу сиз үчүн оңой болбосо керек. Олимпийской лицензии, наверное, было, скорее всего, неожиданно, потому что я выполнил это. Бул жолу Олимп ойындарына жолдома алганым өзүм үчүн да күтүүсүз болду. Анткени мен өзүмдүн дистанциям 200 метр брас болсо, бул жолу 100 метр браста ийгилике жеттим. Буга жетүү жеңил болгон жок, бирок мен көп машыктым. Окуумду бүтүп эле Кыргызстанга келип, жай бою тынымсыз машыгып жаттым. Андан кийин эле мелдешке жөнөп кеттим. Жапонияда анан ушундай көрсөткүч болду. В Японию, Фукуоку и все и там получается. Ну, что есть, то есть. Олимпиадалык лицензия Жапонияда өткөн, сууда сүзүү боюнча дүйнө чемпионатынын жыйынтыгы менен белгилен турбайбы? Демек, анан сиз канча аралыктагы мелдештерге катыштыңыз? Негизи эле сууда сүзүү боюнча күчтүү мектептер деп кайсы өлкөлөрдү атайт элеңиз? В принципе, все на высокий уровень поднялись. Вот. И так скажем, сильный школ. Кыйын спортчулар абдан көп. Эгер өзүнчө бөлүп белгилечү болсом, бул АКШ, Жапония, Кытай. Мисалы, кытайлык суучул 3 дистанциядан тең биринчиликке жетти. Чынын айтсам, мындай мыкты көрсөткүч буга чейин болгон беле эсимде да жок. Ал дүйнөлүк рекордду жаңыртты. Негизи эле азыр бул спортто мыкты өлкөлөрдүн саны өсүп жатат. Сиз былтыр Түркиянын Конья шаарында өтүп жаткан 5-ші ислам шектештиги оюндарындагы алтын байгенин ээси болуп, ушул эле оюндарда дагы 2 колоо медаль тагынгансыз. Токиодон кийин 3 жылда жакшы эле мээнет кылдыңыз окшойт. Эли мелдештерден кийин организмдин калыбына келтирүү, кайра кийинки мелдешке даяр болуу азыркы спортто өтө маанилүү эмеспи? Сиз бул жагынан дагы ошол маалымат берсеңиз да? Каких-то масштабных соревнований я даю себе отдых, дабы восстановиться, как вы сказали. Албетте, ири мелдешке чейин организмди калыбына келтиргенге убакыт бөлөм. Эс алам. Бирок Конияга барган чакта Токиодон кийин 2 жыл өткөн болчу. Бул аралык мага жетиштүү болду. Полностью готов к Коне. Вот опять же я выиграл золотую медаль. Айтмакчы, Конияда да мен өзүмдүн дистанциямда эмес 100 метр браста жеңишке жеттим. 200 метров, но опять же. Токио демекчи Жапонияда өткөн Олимп оюндарына алгачкы жолдому алган жана ачылыш рәсимде Кыргызстандын туусун көтөрүп желбиреткен спортчу катары элдин эсинде калдыңыз. Анда сиз 18-ci орунду ээлеп, финалдык жарышка өтүү үчүн бир аз гана упай аз болуп калды эле. Ошол учурдагы катачылыктар бул жолу эске алынабы? Тогда каких-то значимых ошибок я не сделал. Я опять же Токио Олимпиадасында чынын айтсам катачылык деле кеткен эмес. Ошол эле 200 метр дистанциямды деле мен болгон күч аракетимди жумшап, жакшы көрсөткүч менен сүзүп өттүм. Бирок ал дистанциядан кийин бир аз чарчап калдым. Балким ошондон улам жарым финалга өтпөй калдым. Ал үчүн бир аз эле жетпей калган. Ал өтө эле кыска эле аралык. Сизге колум менен дагы көрсөтүп бере албайм. Вот, хоть и не хватило 12 сотых. Это 12 сотых. Я даже не смогу это показать, да. Кыргызстанда анча бул спорттун түрү өнүккөн эмес. Ушул эле тиешелүү стандартта бассейндердин жоктугу жана шарттар айтылып келет. Сиздин пикирде ушул сууда сүзүү спортун Кыргызстанда өнүктүрүүгө эмне жетишпейт? На самом деле сложно сказать, но возможно, как опять же, он не является таким популярным. Бул мен үчүн оор суроо. Балким буга ошол эле сууда сүзүүнүн анчалык популярдуу болбогону себеп болуп жатат. Биздин өлкөдө негизи эле көбүрөөк күрөш же мушташтарга кызыгат. Ал сууда сүзүүнү өнүктүрүү үчүн жок дегенде сиз жогоруда айткандай стандартка шайкеш келген бассейн жок. Мунун баары чоң акча, бирок алар жасалса элге чоң пайдасы тийбек. Мисалы, азыр жаш балдар арасында сууга сүзүүгө кызыккандар көбөйө баштады. Бишкекте жеке менчик бассейндер көп ачылып жатат. Ошол балдар деле башында кызыгы менен баштап, кийин жыйынтык көрсөтүп отуруп чоң спортко келиш ыктымал. Арасында курамынын катарына кирип, кийин мелдештерге чыккандар болот. Ушул нерсе мени кубантат. Опять же, они попадают в сборную, и там уже идет профессиональная карьера. Сиздин атаңыз улуттук курамынын баш кырмаштыруучусу Евгений Петрашов да Олимп оюндарына 3 жолу катышып, бир топ мелдештердин жеңүүчүсү болгон. Анан бул спортко келгениңизге атаңыздын орду канчалык деп айтат элеңиз? В Кыргызстане, то есть они в Америке, мы 24/7 вместе, то есть это сборная. Кыргызстанга келгенимде атам менен 24 саат чогуубуз. Кечке машык үстүндөбүз. Эгер сиз менден ата менен машыктыруучунун кандай айырмасы бар десеңиз, так айта албайм.
Бирок бул көп мүмкүнчүлүк берет деп деле айткым келбейт. Бул нерсе менинче жоопкерчиликти сага көбүрөөк жүктөйт. Спортко келгеним тууралуу айтып берчү болсом, мени сууга сүзүүгө чемпион болосуң деген деле максат менен алып келишкен эмес. Эч ким деле менден жыйынтык күтпөптүр. Балдар арасында мелештери катышып жүрүп эле бул спортко кызыгым күчөп кетти. Вот, и там уже вот началась моя профессиональная карьера. Башкы маштыруучудан деп болсо, атыңызды, атаңыздын өзгөчөмүндөй сыймыктануусун байкайсызбы? Ну, конечно, я без него бы точно этого бы не добился. Атам жок болсо, мындай ийгиликтерге жетпесем керек эле. Ошондуктан ага ыраазымын. Ал да мени менен сыймыктанса керек. За всеми заслугами спортсмена определенно стоит тренер. Учурда Америка Кошмо Штаттарында экенсиз, ал жакта эмне менен алексиз негизи анан машыгууларга кайдан каражат таап жатасыз дегендей? Нахожусь в Америке, это город Лувилл, Кентукки, я здесь учусь. Азыр Американын Кентукки штатында жашайм, бул жакта окуп жатам. Окуу жай бардык чыгымдарды өзү көтөрүп төлөп жатат. Мен бул окуу жайдын атынан университет арасында мелештерге катышып жүрөм. Их команду на университетских соревнованиях. Америкада машыгуу спортто көрсөткүчүңүздү жакшыртууга кандай салым кошту? Ну, результаты определенно улучшаются. Бул жакта жүз браска жөндөмүм жакшырды окшойт, анткени бул жакта ушул дистанцияга көп басым жасашат экен. Более короткую дистанцию, и поэтому еще показатели были видны. Чикагодо болгондо мелиштерде абдан жакшы жыйынтык болду. Өзгөчө 50 метр аралыкты жакшы сүзүп өттүм. Мен өзүмдүн жыйынтыктарымды тартынып көп айта бербейм. Эгерде ачык айта турган болсок, бардык брас жана кыска аралыкта сүзүү боюнча Кыргызстанда рекордту мен жараткам. Прогресс определенно есть. Из скромного человека выйду. Да, то есть весь брас и на короткой и длинной воде рекорды мои стоят. Шо Парижге даярдык кандай болуп жатат? Бул Олимп оюндарынан кандай жыйынтык күтүп жатасыз? Сказал, я не загадываю ничего. Но эмоции определенно. Мен алдын ала бир нерсе пландап же күтүп атам деп айткым келбейт. Бирок азыр өзүмдө абдан мотивация күч. Азыр 2024 жылы келе элек болсо деле машыгуулар абдан көп болуп жатат. Эң оору окуу менен спортту чогалып кетүү экен. Мисалы азыр таң атпай машыгуу, андан кийин сабак, кайра түштө дагы машыгуулар башталат. Жайкысын үйгө келип, балким Олимпиадага Кыргызстандан кетиши мүмкүн. Азырынча кандай болору белгисиз. И помимо того, еще тренировки на самом деле очень здесь тяжелые. Негизи элим элдештерде өз өлкөңдүн желегин көтөрүп чыгууда кандай сезимдер болот? Ошол учурда элдин колдоосун сезесизби? Ошол колдоо сизге эмне берет дегендей? Берет гордость, когда особенно когда играет гимн моей страны. Сенин өлкөңдүн гимни жаңырып жатканда ушунчалык сыймыктуу болот. Бирок көп элдештерде тилекке каршы гимнди коюшпайт. Бул айтып бүткүс сезимдер. Ал эми колдоо туурасында айтсам, бир аз абал башкача. Мен эч кимди сындагым келбейт. Ошентсе да мен мелдешке баратканда, сууда сүзүп атканда эч кимдин ал тууралуу кабары болбойт. Бул тууралуу кабарлар жазылбайт. Мен тууралуу утканда гана жазылат. Бирок ошол учурда албетте колдоо, мактоо сөздөрүн дарегиме көп угам. Мүмкүн буга элдин сууда сүзүүгө кызыгуусу жоктугу себеп болсо керек. 2016 жылы Риодо болгон Олимп оюндарында мен жакшы жыйынтык көрсөткөнүм менен төмөнкү орунду ээлеп калгам. Ошол жылы дарегиме абдан көп сындыккам. Салык төлөөчүлөрдүн акчасына Риого сапар тартып, жыйынтык алып келген жок деп урушкандар болду. Эсимде калган, бирок бул жалгыз учур экен. Андан бери абал абдан өзгөрдү деп деле айта албайм. Бирок бул спортко кызыгуу канчалык артканы белгисиз. Популярность плавания выросла, что люди его смотрят или нет, я это сказать не смогу. Бул нерсе бир аз мындай таарынышчы өкүнүч жаратабы? Какое-то чувство обиды нету, просто почему-то. Менде таарыныч деле жок. Болгону сууда сүзүүгө канчалык көп шарт түзүлсө, ошончолук жыйынтык да жакшы болот. Бул абал алдыңкы 5-10 жылда өзгөрүп келет деп деле ишенбейм. Бирок жок дегенде 10 жылдан кийин олимпиадалык бассейн курулуп, Кыргызстанда да ирим элдештер өткөрүлөт деп ишенгим келет. Бул Кыргызстан үчүн абдан сонун мүмкүнчүлүк болмок. Тилегеним ошол күн. Ошол учурду күтүп жатам. Но опять же, хотеть не вредно. Будем ждать. Денис, сизге чоң рахмат. Келе жаткан ушул Парижде өтө турган Олимп оюндарына ийгилик каалайбыз. Урматтуу Азаттын көрөрман жана угарманы, Кыргызстандык сууда сүзүүчү Денис Петрашов менен азыр маекти көрдүңүз. Ал ушул тапта Америка Кошмо Штаттарындагы жашоосу жана жалпы эле ушул келе жаткан Олимп оюндарына болгон даярдыктар туурасында биз менен маек курду. Жаштырыңыздар.